Палестинанын талкаланган сүрөтү азыркы учурда Америкадагы дәл ушундай күйүп талкаланып жатканын көрүүгө болот. Азыркы учурда Америкада өрттү өчүрүүгө мүмкүнчүлүк болбой жатат. Өрттүн кесепетинен Джо Байдендин дагы үйү өрттөнүп кеткен. Жана башка жаңылыктар түрмөгө видеого лайк басып биздин каналга мына минтип катталып коюңуз. Ошондо гана сиздер дүйнөлүк жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Джо Байдендин уулунун Лос-Анджелестеги хан сарайы толугу менен өрттөнүп кетти. АКШнын учурдагы президенти Джо Байдендин уулу Хантер Байдендин Лос-Анджелестеги үйү токой өртүнөн улам толугу менен күйүп кетти. Бул тууралуу чет элдик басылмалар жазды. Маалыматка караганда аталган үй 1950-жылы Тынч океандын жээгине курулган. Ал жалпы 3 бөлмөдөн туруп, анын баасы $4 миллион түзгөн. Өрттөнүп кеткен үйдө 54 жаштагы Хантер жубайы Мелисса Коэн менен 3 жылдан бери жашап жаткан. Аппак дубалдары, бийик терезелери бар үй бир кезде бейиштин бир бурчундай сезилчү. Учурда ал жерде күйүктүн калдыктары гана калды деп жазылган маалыматта. Мындан тышкары Хантерди кайтарып жүргөн кызматчыларга алынган жакын жердеги үй дагы күйүп кеткен. Үйдү ижарага алуунун баасы айына $16 миң түзгөн. Беле кетсек, буга чейин АКШнын Калифорния штатынын бийлиги Лос-Анджелестин батыш тарабындагы кээ бир аймактарды каптаган токой өртүнөн улам өзгөчө кырдаал жарыяланган. Кытайдан уна жүктөп келе жаткан трал уналары менен кошо өрттөнүп кетти. Коңшу Кытайдан уна жүктөп келе жаткан трал Кубак ашуусунда өрттөнүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Кырсык бүгүн 10 январь күнү саат 11:02 болгон. Анда министрликке Бишкек нарын Торугарт унаа жолунун 156-чакырымында уналарды ташуучу чоң автоунаадан өрт чыккандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Жерине Балыкчы шаары боюнча номер 19 өрткө каршы куткаруу бөлүгүнөн бир көчүрмөн эсеп тартылып, саат 12:14 толук өчүрүлгөн. Жабыркагандар жок. Өрттүн келип чыгуу себептери такталууда. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Тышкы иштер министрлиги Калифорнияда жүргөн кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. АКШнын Калифорния штатында өзгөчө кырдаалдын жарыяланышына жана токой өрттөрү боюнча кырдаалдын корчушуна байланыштуу Кыргызстандын Чикагодагы башкы консулдугу бул аймакта жайгашкан Кыргызстандын жарандары менен байланышта. Бул тууралуу Тышкы иштер министрлиги маалымдады. Учурда Лос-Анджелес аймагындагы токой өрттүн кесепетинен жабыркагандардын арасында кыргыз жарандары аныктала элек. Тышкы иштер министрлиги Калифорнияда жүргөн жарандарга күчөтүлгөн коопсуздук чараларын сактоону, акылыкты сактоону, өрт чыккан аймактарга баруудан баш тартууну сунуштайт. Беле кетсек 7 январь күнү Калифорниянын түштүк бөлүгүндө токой өрттөрү жайылган. Мамлекеттик өрткө каршы кызматы Лос-Анджелесте өрттүн аянты 11 000 гектарга жеткенин билдирди. Өрттөн турак жайлардын да аянты эбегейсиз. Бул арада өзгөчө кырдаал жарыялаган АКШ президенти Джо Байден кырсыкка каршы күрөшүү режимин киргизген. Лос-Анджелестеги өрт кырсыгынан каза болгондордун саны өстү. Калифорниядагы токой өртүнөн каза болгондордун саны 8ге жетти. Бул тууралуу чет элдик басылмалар кабарлады. Маалымдалгандай, Лос-Анджелестин өрт өчүрүү кызматынын башчысы Кристин Кроули Палисейдс аймагында дагы 2 адамдын өлүмүн тастыктады. Буга чейин 6 кишинин каза болгондугу айтылган. Лос-Анджелес округунун өрт өчүрүү кызматынын башчысы Энтони Маронун айтымында, Итондогу ири өрт кеминде 4000 имаратты кыйраткан. Ал кошумчалагандай, азырынча өрттү чектөө мүмкүн эмес. Округдун башчысы Кетрин Баргер тийси жок каптаган учурда да марадорлук күч алып жатканын айтып, жана 20 адам шектүү катары кармалганын билдирди. Беле кетсек, 7 январь күнү Калифорниянын түштүк бөлүгүндө токой өрттөрү